Ассаламу алейкум, урматтуу Бизнес Медиа KG YouTube каналынын жана ошондой эле Instagram, Facebook баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Сиздер менен дагы бир жакшы маалымат менен бөлүшүп коеюн дедим. Көбүңүздөргө кызык болсо керек. Бул базардагы баалар ойноп кеткен экен. Бул кайсы десеңиздер, ТБТтын баасы. Бир канча жерде ТБТ алып жатышат. Көбүнчө жерде 3600 сомдон алып жатышыптыр. Бир жерде болсо 3650 сомдон алып атышыптыр. А бир жерде болсо 3700 сомдон алып жатыптыр. Бирок ал жерде өткөрө тургандар дагы көп экен. Ал жерде ажиотаж болуп атыптыр аябай. Андан сырткары чөбөгөнүн килограммын 300 сомдон алып атыптыр. Эгер эчки тери ТБТ менен болсо, 600 сом дейт. ТБТ жок болсо, теринин өзүн албайбыз дейт. Андан сырткары ичегилери чоң болсо, 30 сомдон алып жатабыз деди. Бул азыркы баалар, балким, түшүп да кетиши мүмкүн, көтөрүлүп да кетиши мүмкүн. Бир сыйра комментарийга жаза кетиңиздер жана сөзсүз түрдө каналга катталыңыздар. Дос тааныш туугандар менен бөлүшө кетиңиздер. Жана ошондой эле мага жакты белгисин дагы унутпай, сөзсүз түрдө баса кетиңиздер. Терең урматыбыз менен Бизнес Медиа KG YouTube, Facebook, Instagram баракчасы.